Assalomu alaykum, qandaysizlar? Bu safhada men Taobao приложениесindagi kategoriyalar bo'yicha tanishtirib ketayim. Buga cheyin men tovar izlөө боюнча айтып бергенмин, бул жерге жазуу түрүндө, бул жерде сүрөт аркылуу издеген товарыбызды тапсак болот деп. Бирок кээ бир учурда биз точно сиз издеп аткан товарды таба албай калабыз. Бул жерде бул сабактагы категориялар сизге жардам берет, издегениңизди табасыз. Ал үчүн бул приложениедагы башкы бетте азыр башкы бетте бул жерде 3 сызык турат. Ушул жерге киребиз. 3 сызыкка кирсек биз бул жерде категорияларга атайын бөлүп койгон. Ошол категорияга жараша астында магазиндерди көрө алабыз. Мынакей бул жерде женская одежда, мынакей ылдыйда ошол женская одежда саткан магазиндер болот. Мынакей ылдыйга түшүп көрөбүз. Дагы экинчиси бул жерге жылдырсак, переводчик менен которуп алсак да болот, жылдырып көрсөк дагы болот. Бул эмне? Бут кийимдер. Бул жерде бут кийимдин түрлөрүн көрсөк болот. Жана ошол бут кийим саткан магазиндерди мынакей бул жерде баардыгын чыгарып коет. Ошол мисалы мындай фасондо бут кийимдер эгерде сизге жага турган болсо азыр. Так, мынакей мисалы бул магазин бут кийимдер эгерде сизге жага турган болсо, бул оранжевый кнопканы бассаңыздар, сиздер ушул магазинге эмне кылабыз? Сразу кирип кетебиз. Мынакей бул жерге кирип дагы товарларын көрсөк болот. Жана жогоруда ал жерде плюс деген белги болуп турат. Ошол плюсту басып койсок, биз ошол магазинге катталган болобуз. Мынакей. Эми чыгабыз. Бул жака өйдөдөгү жерди жылдырсак, так кийинкиси бул эмне? Детская одеждалар. Бул жерде ошол детская одежданын өзү түрү көп. Негизи детская игрушкалар, одежда, бут кийимдер ушул жерде магазиндерге бөлүп койгон. Жана ошол эмне издеп аткан болсок, ошол магазинге кирип көрсөк да болот. Жана кийинкилерине жылдырып, которуп издесек болот. Бул жакта аябай товардын түрү көп болгондуктан атайын башыбыз айланбаш үчүн да ушул категориялар аябай бизге ыңгайлуу. Мынакей мисалы мужская одеждалар, мынакей бул жерде рубашкалар, шымдар бөлүп койгон. Андан кийин бул жерде дагы кененирээк көрүштү кааласаңыздар, бул жерде 3 точка турат. Ушул 3 точкага киребиз. 3 точкага киргенде да бизге монтип чоң кылып чыгарып берет. Мынакей бул жерде неме экен, футболка менен шым, бул жерде ушундай курткалар, типа толстовка, ушундай бөлүп койгон. Ушул мужская одежданын ар кандай фасондорун, мисалы мындай, мисалы мужская одежда десек, бизге мындай безрукавкаларды же болбосо мындай свитерлерди чыгарып бербей калышы мүмкүн. Бул жерде биз эмне кенен таба алабыз, кандай товар болбосун, эмнени издебей эле. Мисалы бул жака ылдыйга түшөлү. Бул жерде ушундай немелер, аксессуарлар, бул жерде бижутерия экен. Булар эми ушул товарлар менен чектелбейт. Мынакей бут кийимдер, мисалы бул бут кийимге кирели. Бул бут кийимге киргенде бул ушул сыяктуу бут кийимдин түрүн бул жактан таба аласыздар да. Ылдыйга түшсөңөр, ошого окшош бут кийимдер толтура чыгарып коет. Мынакей ылдыйга сапоги карасак өзгө, ошону бассак, мындай пол сапогдор чыгып калат. Негизи аябай ыңгайлуу. Бул категориялар менен дагы товарларды издеп тапкан. Ылдыйга түшүп, мына үйгө керектүү буюмдар, бул жерде нижний бельелор экен, пижама, мынакей ошол саат, үйгө керектүү буюмдар баардыгына кирип көрсөңөр дагы болот. Жана эң ылдыйда бул жерде неме бар, канцтовары болуш керек. Дарылар экен бул. Мынакей бул жерде ошол Кытайда жашагандар дагы заказ кылса болот. Мындай мөмө жемиштер дагы болот. Фруктылар. Мынакей бул жерде еще канцтовар деп көрдүм эле. Аябай канцтовар аябай арзан. Еще неме бижутерия аябай арзан экен. Тетрадь, ручка оптовый ценалары аябай. Так, переводчик менен отурайын. Багаж дейт. Еда дейт. Мыть. Улучшение дома. Мынакей ушинтип деле которуп алсаңар болот. Нижний белье дейт. Мынакей для кухни дейт. Импорт. Сотовый телефон дейт. Бул жерде телефондор экен. Мынакей. И бул жакта ошол телефондун кандай маркалары, Redmi, Apple, Samsung болуп турат. Кандай телефон болсо да баарын тапсак болот экен. Мынакей ушундай. Бул жер косметика экен. Мынакей косметика деле, негизи китайская косметикалар аябай жакшы. Бул жерден дагы карап таба алсак болот экен косметиканы да. Фотоаппарат, наушник, вентилятор,
негизи Кытай бул сайтта Кытайдан эмне гана кандай гана товар чыкпасын баарын тапсак болот да. Мынакей. Бул жерде экинчи детская одежда, женская одежда, вот детская одежда. Бул жерде мисалы мына жаш балдардын оюнчуктары бар. Оюнчуктарына кирсек, жаш балдарга ылайык түрдүү игрушкаларды мынтип чыгарып коет.